Кыргыз Республикасынын баалуу металлдар рыногун түзүү жана өнүктүрүү, банк тармактарына инвестицияны тартуулоо, ушул Кыргыз Республикасынын коммерциялык банктарын ишенимдүү инвестициялык актив сактоо катары жарамдуулугун жаратуу, ушул Кыргыз Республикасынын биржалык баалуу металлдар рыногун түзүү жана өнүктүрүү, инвестициялоо жана ушул бош акча топтомдорун сактоо үчүн альтернативдүү жаңы инструментти тартуулоо болуп саналат. 1 граммдан 100 граммга чейин түрлөрү бар жана алардын сатуу баасы жана кайра сатып алуу баалары күндө Улуттук банктын расмий интернет сайтында жарыяланат. Бул өлчөнгөн алтын куймаларды сатуу баасы жана кайрадан сатып алуу баалары төмөнкүлөрдү камтыйт. Эң биринчиден, бул Лондондогу металлдар рыногунун ассоциациясынын мурунку жумуш күндүн кечки фиксингдин негизинде АКШ долларындагы баасы Улуттук банктын расмий курсуна көбөйтүлөт жана ошондой эле Улуттук банктын ушул өлчөнгөн куймаларды даярдоо үчүн кеткен чыгымдарды камтыйт. Улуттук банк тарабынан баалуу металлдар рыногунун баасынын алдын ала жогорулайт же төмөндөйт деген аттуу прогнозду бере албайт, анткени Улуттук банктын өлчөнгөн алтын куймаларынын баасы ушул тариздетилген ушул Лондон металл рыногунун ассоциациясынын фиксингине карата жана Улуттук банктын расмий курсуна карата белгиленет.